Саламатсыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрөрмандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Эфирде кайрадан Тез Кабар көрсөтүүсү. Ассалому алейкум. Тез Кабар көрсөтүүсү Бишкек шаарындагы сатыла турган үйлөрдү, жерлерди, батирлерди көрсөтүүнү улам-улам улантып жатат. Буюрса, бул чыгарылышта биз сиздерге Бишкектеги 1 май районуна караштуу Баят базар тараптагы же болбосо Азиз базарынын жанындагы Көкчетавский көчөсүндөгү сатыла турган үй боюнча маалымат бермекчибиз. Бул көчө БЧКдан ылдый тарапка өткөндөгү биринчи светофордон сол тарапка, оң тарапка кирген Көкчетавская көчөсү. Ал эми бул трасса Молодая гвардия, Жаш гвардия көчөсү. Жогору тарапка ушул жерден 10 мүнөттө же болбосо ага чейин эле 5 мүнөттө такси менен жетсе болот. Сол тарапта Азиз дүң базары жайгашкан. Сатыла турган үйгө жогорудан ылдый тарапка түшүп келе жатканда Молодая гвардиядан БЧКдан өткөндөн кийин биринчи светофор аркылуу кирсе болот. Ал эми сол тарапта Баят базардын жанында көлмө конушуна дагы кирсе болот. Анда биз менен чогуу болуп туруңуздар, биз Көкчетавская көчөсү менен оң тарапка киребиз дагы сатыла турган үйдү көрсөтөбүз. Биз азыркы Баят базардын жанындагы же болбосо Азиз базарынын жанындагы светофордон күнчыгыш тарапка мына ушул көчө менен 200 метр күнчыгыш тарапка кирдик. Сатыла турган үй сол кол тарапта, мына ушул үй болуп саналат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, заманбап үй экен. Сыртынан эле көрүнүп турат, эшигин көрүп төрүнөт дейт. Азыр биз буюрса сиздер менен чогуу кирип баарын көрүп чыгабыз. Үйдүн ээси мени ушул жерде күтүп алды. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Аба, канча сотук бул үйүңүз турган жер? 5 сотук. 5 сотук. Анда башта эле жүрүңүз, чогуу көрөлү. Мына бул жерде калитка бар экен, мына ушул калиткадан киребиз. Бул жака атайын огород кылып коюпсуз э? Бул палисадник. Бул эмне деген дарактар? Слива. Слива. Жакшы урожай берет. Жакшыбы? Анан мынаны мен албай койгон себебим баягы жашыл болуп чыкканда бүт жаап калат да биякта. Жапжашыл болот. Жапжашыл, анан мен ошон үчүн алган эмесмин, тийгенмин. Сонун болот экен да. Бирге эки машина батат. Мына баратаны ачсак бияка 3 машина болот. 3 машина болот. 5 машина баякка болот. Бул жерге бир нерсе эксе да болот экен, э? Эксе да болот, анан мен быйыл эккен жокмун. Эккен жоксуз. Абдан жакшы. Бул Көкчетавская көчөсүнүн 305 номерундагы үй болобу ошондо? 305. Үйүңүздүн крышасы эмне? Андулиновая крыша, 100 жыл гарантия. Андулин ба? Андулин 100 жылга гарантия берген. Жакшы материал. Түшүнүктүү. Анда биз короого кирип баратабыз. Бисмилла рахман рахим. Үйүңүздүн бул жак тарабы таптаза тыккан го, э? Бул жерге эми келиним, кызларым ковер жууйт. Сонун экен. Ковер жууганга да өтө сонун экен. Жаш балдардан ары бери велосипедде ойногонго дагы жакшы экен. Үйүңүздүн узун туурасы примерно канча чыгат? Узуну менимче бир 15 метр чыгат окшойт, э? Карап аттырмын, бирок үй 77 квадрат. 77 квадрат ичи. Ичи. Сырты менде паспорт да бар да. Паспорт, тех паспортунда бар. Демек түшүнүктүү. Үйдүн сырты дагы жакшынакай болуп жасалыптыр. Көрүп турасыздар, биз сол тараптан баштайлы. Көчө тарабында бул итканабы, э? Бул вольер. Вольер. Бул эки овчарка кармаган окшойсуз. Алабай кармагам. Алабай кармагансыз ба? Анан алабай чоңоюп кеткенден кийин балдарым, неберелерим коркуп анан аны жок кылдык да. Жок кылдык. Бирде бир вольерин мен отункана кылып койгом. Азырынча эми как складка, как отункана. Ар жагы мына көрө бергиле парк. Бирок любой момент алабай алып келсе, овчарка алып келсе ушул жерге киргизип койсо болот экен. Ичи да кең экен. Полдонгон. Даяр экен да. Бул жакта сонун кала гүлдөрү гүлдөп калыптыр. Чашка кое турган жерлери да бар. Чашка кое турган жерлери да бар экен. Абдан жакшы, мына чарбага жакын экенсиз э? Отун. Отунун баарын калтырам. Отундар калат. Эми аны көтөрүп кетпейм да. Туура, түшүнүктүү. Биз эми үйдү көрсөтөлү. Бул жерде мына жүзүм каркасы да бар экен. Жүзүмдөрүңүздүн сорту жакшыбы? Кишмиш. Кишмиш. Абдан жакшы. Мына чарбага жакын экенсиз. Мен киргенде эле кирип баратып эле байкадым. Бул жакта көп нерсе бар турбайбы? Бул жерде эми
Үйгө ушул тараптан кирет экен, негизги эшик ушул да? Негизги эшик ушул. Бул жерде навес болуп тур үстү тарабы, көрүп турасыздар. Азыр биз биринчи аба үйдү көрүп чыгалы. Мейли. Андан кийин бүт короогубузду көрүп чыгабыз, э? Сөздөн. Кана. Бисмиллахиррахманиррахим. Биз мына кирдик. Бул холл экен, көрүп турасыздар. Холдун узун туурасы менимче 6x6 чыгат окшойт. Чоң экен, э? Чоң. Азыр эми ушул жерде отуруу, ушул жерде эс алуу, ушул жерде маектешип дегендей. Чай ичүүчү жайдагы ушул жер экен, көрүп турасыздар. Тамак кылат. Газ бар экен, э? Газ бар, центральный канализация деген бар. Центральный канализация, центральный. Центральный. Пол жыгат экен. Пол да деревянный. Меш комнатанын эшиктери жаңы. Жаңы. Жакшы, кең бөлмө экен. Кондиционер. Кондиционер да барбы бул бөлмөдө? Кондиционер бар экен, көрүп турасыздар. Телефон. Мына кондиционер. Городской телефон да барбы? Городской телефон да бар. Баары бар экен. Абдан жакшы. Оң жактагы кичинекей эшиктерден кирип биз санузел тармагын көрсөтөлү. Бул санузел. Жуунуучу жай. Аристон бар экен. Жуунууга бардык шарт бар. Ал эми анын жанындагы эшиктен кире турган болсок, ажаткана. Азыр жуунуп атат деген бала. Түшүнүктүү. Балдар жуунуп атат экен. Бүт кафель турбайбы? Кафель 100%. 100% кафель. Түшүнүктүү. Биз эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү. Бул жакта негизги бөлмөлөргө киребиз, бирок ага чейин биз оң тараптагы чакан бөлмөнү дагы көрсөтүп коелу. Бул кандай бөлмө ага? Тамак жасап турган бөлмө. Топка газ. Бул жерде тамак жасалат. Холодильник тамак. Мойка да ушул жерде экен, э? Мойка да ушул жерде анан. Мына бул газ, газовое отопление. Очень экономичный. Жылда иштетесизби? Каждый год. Каждый год. Канча метр квадрат дедиңиз үйдүн ичи? 77 метр квадрат. 77. Конкретно жылы. Газ менен жакшы да. Газ менен. Таза. Таза. Жыттанбайт. Жыттанбайт. Оору болбойсун. Көмүр жакпайт. Үч чыкпайт. Үч жок эч кандай. Сонун деңиз. Акчасы кандай болот анан айына? Акчасы 2-7 келет ай сайын. Көп болсо 3000. Көп болсо 3000 келет. Жакшы экен да. Үйдүн ичин болмой жылып турат. Жылытат, анан эми жакканга биз ошондой жагабыз. Көп жаксак, баня кылсак, конечно, көбүрөөк болот. Да. Ошондой. Биз эми үйдүн негизги бөлмөлөрүн көрсөтөлү. Бул зал экен. Залыңыздагы кең турбайбы? Чоң зал. Көчө тарапта 2 терезеси бар экен. Ал эми күнбатыш тарапта 1 терезеси бар экен. Терезелериңиз бүт пластик. Пластиковый, сеткасы менен. Сеткасы менен. Отоплениялар, батареялар бүт коюлган. Коюлган. Узун туурасы канча чыгат экен эми? Узуну менимче 7-7.5 метр чыгат экен, а? Туурасы 4-4.5 метр. Мына ушундай болжолдуу аянтты айтса болот экен, көрүп турасыздар. Ортодо мына стенка да коюлуп тур. Стенканын эки тарабында эки спальня бар экен. Биз биринчисин көрсөтөлү. Мына эшиктериңиз жакта. Сонун эшиктер экен. Бул спальня. Көрөлү. Спальня бөлмө экен. Шкафчиктер да бар экен. Стройный. Стройный турбайбы, а? Бул эми дубалга жабыштырылып жасалган да. Калтырасы да ушул бойдон, а? Калат да, мен муну кантип чыгарбайм. Туура. Бул чакан спальни. Туурасы 3 метр, ал эми узундугу 4 метр. 12 метр квадрат чыгат. Потолок пластик каражаттарынан жасалган. Ал эми пол болсо кадимки чоң карагай жыгачтар. Лиственница. Түшүнүктүү. Эми төрдөгү экинчи чакан спальниди көрсөтөлү. Бул детский. Балдар бөлмөсү. Балдар бөлмөсү дагы мына 2 адамдын орундугу бар экен, көрүп турасыздар. Чакан бөлмө 3x3.5, 3x4, 12 метр квадраттагы бөлмө. Астана тарапта терезеси бар. Ички ремонту жакшы экен. Пластик каражаттарынан жасалган, көрүп турасыздар потолокту. Ал эми пол жанагындай эле пол. Үйдүн ички ремонту проеги дагы жакшы экен, ооба. Мындай аурасы жакшы үй экен. Эми аурасы жакшы үй экен. Неберелерим төрөлдү. Балдарыңыз чоңойду. Бал кудаларым келди, ушул жерден жакшылык көп болду. Негизи жакшы да үйүн өзү. Үйүңүз кимге насип кылса, мына ошондой бактылуулук аларга да насип кылсын. Рахмат, конечно. Бул жерде отуруп эс алып чай ичет окшойсуз, ага? Эшиктен чай ичебиз, жаан тийбейт. Жаан тийбейт. Үстү навес экен. Үстү навес. Үйдүн батыш тарабында эмне бар? Батыш тарабында забор, менин заборум бар. Бул заборду дагы өзүңүз кургансыз. Ошо. 1.5 метр аралык балдырбайбы, көчөгө чейин. Көчөгө чейин. Жакшы экен. Бул жака дагы чакан центральный канализация кетет. Ушул жак менен кетеби, центральный канализация.
Жакшы экен анда. Бак тарагыңызга көңүл бөлөлү. Мынал караңыз. Черешне бар экен, а? Калированный черешне. Калированный, чоң черешне. Жакшы берет урожай. Урожай жакшы береби? Бул абрикос. Оо, бийик болуп өсүп тур. Ал эми бул өрүк экен, көрүп турасыздар. Наракта 2 алма турат. Алма. Мына лампочкаларыңыз дагы күйөт да? Түнчүндө күйөт баары. Түнү. Жакшы. Сонун кылып жасап койдук. А бул эмне кылып жасагансыз? Бул эми баягы бунгало деп коет го. Көрүп деңиз. Кооздук. Тигине эки эмет камыштан турбайбы? Камыштан жасап койдук. Ар жагынан караганда как бунгало болуп калат. Баягы пляждын жээгиндеги. Пляждын жээгинде. Африканстардын бунгалосу болот го. Ошондой кылып жасалган да. Абдан жакшы. Мындай чарбага жакын экенсиз, көрүнүп турат. Мынал жерде дагы естественный таш туурабы? Естественный. Атайын жасап коюпсуз да э муну? Эми суу чыгат, водопровод. Абдан жакшы. Эшиктин суусу да бул, эшиктин. Эшиктин суусу. Үйдүн суусу да өзүнүн. Түшүнүктүү, ортодо тротуар да бар экен. Биз сол тараптагы временканы көрсөтөлү. Бул чакан временкабы? Бир комнат. Жылойбу? Жылой бир комнат. Жылой бир комнат. Бул жерде да жашаса болот экен. Мына чакан, потолок пас, жылуу болгон бөлмө экен. Мында дагы жашаса болот. Эгерде ушул эле жерден сарай тарапка жүрө турган болсок, үстүндө дагы орундуктары бар экен. Экинчи кабаты. Кладовкасы. Бүт прожекторлор коюлуптур. Бул жердеги биринчи эшикте эмне бар? Бул инструмент. Инструмент? Ачылабы? Айрым күрөк. Ачылабы? Огородко да. Күрөк, айрым күрөк. Өзүңүздүн офисиңиз турбайбы, а? Чарбалык офис. Чарбалык. Балта, салта, балта, чот. Бардыгы ушул жакта. А кийинкиси эмне? Жөн эле бир кладовка тоже. Жөн эле кладовка. Ашыкча буюм дайындар ушул жакта. Демек түшүнүктүү. Мына бул эки складды көрдүңүздөр. Үстүндө дагы кладовкасы бар. Бул өзүнчө курулган. Үстү шифер менен жабылган. Бийик. Көрүп турасыздар. Эми ушунун маңдайында баня бар экен. Банясы эң кызыктуу экендигин. Баня сауна. Авам өзү айтып жатат. Баня сауна. Эки терезеси менен көрүп турасыздар. Азыр ички жасалгасын биз сиздер менен толук көрүп чыгабыз. Кире бериште эле мына кандай жыгачтан жасалгандыгын көзүңүздөр менен көрүп турасыздар. Канча болду бул баняны салганыңызга? Ой, 2007 жылы. 2007 жылы. Бүт жыгачтан жасапсыз да? Мынаны караңыздар. Бүт заказной жасалыптыр. Муну иштетип эле турасызбы өзү? Иштейт. Иштетип турасыз да? Конечно, баня иштейт да. Өтө сонун болуптур. Караңыздар, бүт жыгачтан кыналып жасалган. Баардыгы сонун. Бул эми предбанник. Баянан чыгып эс алып, чай эс алып бир аз, көк чайдан жутуп дегендей. Биз банядан оң тарапка кире турган болсок, мына эс алуучу жайынан. Бул жерге дагы шкафчик жасалыптыр, а? Строенный бар. Строенный экен баардыгы. Бүт 100% кафе экен. От жагуучу жай ушул жерде экен. Андан ары дааратканы бар экен. Ал жакта дагы бүт жаң унитаз. Жаң унитаз. Полдон баштап потолокко чейин бүт кафе экен, а? Түшүнүктүү. Андан ары төргө кире турган болсок, мына төрдөгү көрүп турасыздар. Бул жерде жуунуучу жай. Ванна коюлган. Атайын душевой. Бүт кафе. Андан ары кире турган болсок, төрдө парилкасы бар экен. Парилкасы кандай жылыйт? Жакшы жылыйбы? Красный лестница, парилка эмес. Жакшы, настоящий сауна да. Күндө эле жууну бериш керек. Жууну бериш керек. Абдан жакшы. Стулдан карагайсың эшикти. Бүт душлар калат да эми ага. Калат да, мына стулдун балдарынын баары калат. Абдан жакшы экен. Мен эле келип ушул үйүңүздө жашап алгым келип калды. Багыңыз жакты, үйдүн алдындагы аура өзүнчө бир башкача экен, көрүнүш да башкача экен. Бийиктиги бийик экен. Үстүнө дагы бир чөп жийип койсо болчу да окшойт бул жагыбызда. Банянын үстүнө. Бул жакта эмне? Кандай эшик бул? Калитка экен, э? Бул эшик калитка, тиги сырткы көчөгө чыгып кетет. Аркадагы сырткы көчөгө чыгып кетсе болот. Бул сырткы ажаткан экен. Ал эми ушул эле жерден гаражга кирип кетсе болот экен. Трех фаска барбы? Трех фаска. Трех фаска. Бүт документальный. Документальный, разрешение. Баардыгы жакшы экен. Эми гаражды көрөлү. Гаражыңыз капитальный го. Капитальный. Үстү монолит экен, э? Монолит. Кеңири жип да батат экен, э? Бүт кирет. Бусик киреби? Мына караңыздар, бүт полканы жасап коюптур. Көрүп турасыздар. Дөңгөлөктөн баштап бүт унаа тетиктерине чейин коюп койсо болот экен. Ичи шыбалган. Бул жерге эмне коесуз? Телевизорбу? Телевизор эс что? Капитанды жасапсыз. Өтө чарбага жакын экенсиз. Мына караңыздар, сол тарапта дагы бүт инструмент койгонго
орундуктар бар экен, оңдогонго дагы орундуктар бар экен, лампалар коюлган, жарык лампалар, монолитный потолок көрүп турасыздар. Яма барбы? Ямасы менен. Ямасы астында бар экен, а? Анан отопление. Бул көрүп турасыз, отопление барбы? Гараждын ичинде. Турба коюп тур эле, буржуйка коюп коет. Жакшы экен. Бул дарбазаны ачып коюп турсуз, унаа аркадагы көчө менен кирет турбайбы? Тияктан Малабая гвардияга чыгат, биягынан Төлөбердиев чыгат, эки жака чыгып кете берет. Эки жактан кут бар экен. Жакшы экен да. Бул жагындачы. Аа, жанагы сиз айткан эме ушул жакта турбайбы, калитка? Калитка, биягынан кирип кетет. Абдан жакшы экен. Эки тараптан, эки көчөдөн да кирсе болот экен. Негизи бул үйгө шарты абдан жакшы, жайгашкан жери да жакшы. Мен сиздерге бул үйдү толук көрсөткөнгө аракет кылдым. Эгерде жаккан болсо, азыр биз үй ээсинен бул үйдүн жалпы баасын сурайбыз. Сиздер кулак салып туруңуздар. Аба, үйүңүз өтө жакты магачы. Акча зарыл окшойт, а? Акчасы эми? Акча керек, ошон үчүн сатып атасыз да? Ошон үчүн да, уулум. Түшүнүктүү. Баасын канча дейсиз? Баасын эми 54 деп атабыз, анан 54 миң доллар. Анан ала турган киши болсо соодалашабыз да. Соодалашабыз. Торк соода болот. Азаматсыз. Мени айттырбай эле өзүңүз айттыңыз, 54 миң доллар кеми бар. Сүйлөшсөңүздөр болот. Ички шарты, ремонту, бактарагы, газ, канализация, водоканал, бардык шарты бар экен. Келип эле ушундай кирип эле жашай бересиздер. Гараждан баштап итканасына чейин бардыгы бар экен. Мен телефон номерлерин жарыялап коеюн, абама тез арада чыгып байланышыңыздар. 0-550-84-34-71 0-700-84-31-34-71 0-550-13-55-00 телефон номерлерге чалсаңыздар болот. Акыркы айткан Мегаком номерде WhatsApp иштейт. Эгерде жаккан болсо, анда азыркы мүнөттөрдөн баштап абама чалып байланышып алганга аракет кылыңыздар. Бишкектеги Молодая гвардия көчөсү менен жогорудан ылдый түшүп келгенде эле бычкадан өтүп биринчи светофордон Азиз ата же болбосо Баят базардан оң тарапка Кокчитавская көчөсү менен киресиздер. Бул чыгарылышта сиздер сатыла турган Кокчитавская көчөсүнүн 305-чи номурдагы үйүн көрдүңүздөр. Сиздерге насып кылсын, аба сизге рахмат. Жакшы сатып алыңыз, өзүңүзгө окшогон жайдары, көңүлү ачык биздин мекендешибизге насып кылсын. Аман болуңуз. Рахмат. 0-558-86-00-11 номерлерин терсеңиздер, Тескабар каналын, Тескабардын администраторун тапкан болосуздар. Көрүшкөнчө.